Жанагы таран бойканы тартып, маалыматын берип атабыз. Айгыр издегендер, жанагы ата теги чуркаган аттардан айгыр коем, тектүү жылкы кылам деп айгыр издеп жүргөндөр, мына ушул атты көрсөңүздөр болот. Бойканын маалыматын азыр мен бир четинен алып берейин. Ары бери басканын байкасаңыздар, айгырга сатылат экен. Улагы дагы бар, э? Жакшы, азыр маалыматын беребиз. Кел, иним, эми таранды, бойканы токтото турабыз, маалыматын берели. Ака, бул таран былтыр алганбыз. Сатта Сагынкам алып, үйргө койгон. Бир жыл пайдаландык. Акчасына келсек, акчасын 350 000 деп атабыз, ака, жөн эле. 50 000. Жашы кандай болуп калды? Жашы ушу бир 9-10 деп атышат, ака, палбандарчы, чаап жүргөндөр. Бул өзү Башыбай Аргенин абасынын аты беле? Ооба, ошонун абасынан алып, сатылып, бизге келип калган, ака. Айгыры жакшы экен. Айгыры жакшы. Улагын дагы чаап ойнодуңарбы? Улакка былтыр ошо алганда кичине чапканбыз, ака. Ошол эле быйыл Сагынкам Бишкекте болуп турду, ака, спутник менен. Мурда жакшы болчу го улагы. Улагы жакшы, соорундары көп экен го. Ооба. Мен го көргөн эмесмин, ошо соорундары таштабаган сорун жок деп бар экен. Баягы кулунду, бээни Арген ушу менен алган беле? Ооба, калмак ышында кулунду, бээни ушу менен алган, ака. Жакшы. Андан кийин дагы Арген көп чапты, э? Арген көп чапты. Мунун шеригин өтө эле чоң акчага сатышкан окшойт, акасы. Бишкекте үч сорунга катар карышкырга, машинага отко таштаган шериги. Мунусу азырам барат экен, ака. Бул туруп калган, кичине суутуп, чаап көрсөм болот. Барат улак азырам. Жакшы экен. Бирок чырымы жаш көрүнөт го, 9-10 асы деп атасыңбы? Ооба, ушу 9-10 дешти, ака. Ичинен деле билбейм. Жакшы экен. Үйүргө талмай. Улагы деле барат. Буту, кол, ден соолук жакшыбы? Эшине, буту, колуна, ден соолугуна жок. Жакшы экен. Иним, бою канча чыгып калат эми, көз ченем? Бою 160ка жакын болсо керек, ака. Мен жакындан тартайын. Омуруун карачы кенен дегени. Туяктары жакшы неме, айгыр коюп, кулун алганга. Бул менен Арген жанагы биринчи чыгып келатканда дагы ушуга көп отурду окшойт, э? Ушу менен жаңы чыгып атканда ушинтип кулун менен алган. Бунун ичинде немелери азыр эми муну видеолор жаш көрүнөт экен. Жаш көрүнөт. Көзү дагы жоон жолпу. Жакшы экен. Баасын 350 дедиңби? 350 000 дедим, ака. Кем болот, э? Кем болот. Жакшы. Оозун ачтырабы? Иш билем дегендерге тартып коелубу? Тартып коеюн, жаш. Ачтырбайт окшойт. А, болду. Болсо кел, эме эле, жактыргандар көрүп алар, э? Көрүп алат. Бул жака айдачы, арт жагын да тартып коеюн, э? Жоонат бирок, э? Болду. Курс, ака. Соорлору, арт жагы, капталы мынакей. Жакшы экен. Ушул, иним, номерди айталы: +996 504 448 413. 448 413. Ат каерде болот? Ат Жипромдо болот, мына Жалал Абадта, шаарда, Ынтымакта. Пром, Ынтымакта.